Азыр «Кыз комой» оюндун ойнотуп көрөбүз. Алгач мен түзүп берем, түзүүн басабыз. Андан кийин сценарий тандайбыз. Булар орус тилинде жазышып берет. «Түзүү жана ойноо» деген басканда буларга код берилет, булар ошол боюнча кирет. Азыр мына кыз, жигит жарышып көрүшөт. «Оюнга кошулуу» дегенди басып киришет булар. Андан кийин атын жазат, кодду жазат экрандагы. Андан кийин бул ролду кызды тандайт, сен жигит дегенди тандап коесуң. Кодду терип өткөндөн кийин кодду жаз экранда: 63 38 48. Мына, Арген деп жигит кирди, кызды күтүп жатат. Айтурган Арген деп кирди. Азыр мен оюнду баштайм, буларга текст чыгат, ошол текстти терип жарышасыңар. Азыр мына мен түзүүчү тарап оюнду баштап жатам. «Оюнду баштоо» деген басканда булардын экранынан дагы оюн башталат. Оюнду баштоо, мына, 3, 2, 1ден кийин мына булардын экранында мындай текст чыгат, жазбай тургула. Буларга да ушул сценарий берилет. Кыздыкы бир аз текст алдында башталат, жаза бергиле. Булардын жарышып жатканда ким кайсы жерде кетип калганы мына чоң экранда түзүүчү тарапка дагы көрүнүп турат. Эгер жигит кызга жетейин дегенде, кыздан «Камчы менен уруу» деген кнопка чыгат. «Камчы менен уруу» деген басканда бул жигиттин клавиатурасы 3 секундка иштебей калат. Ошентип дагы кыз алдына чыгып кетсе болот. Кыз алдына баратат азыр. Мына, жок, мына азыр кыз жетейин деп калды, мына. Могу клавиатура. Арген жана Айтурган деген жарышат азыр. Даярсыңар э? Оюнду баштап жатам. Секин секин жазчы. Снежная зима. Точка. Булардын жарышканы мына бул жактагы калган оюнчуларга мындай тамаша кылып көрүп турса болот. Калып кеткен. Айтурган. Мен анда кичине жазбай коеюнбу, агай, а?